Кээ бир келесоо эркектерге сонун аял түшүп калып калат, байкайсыңбы ушуну? Тооба дейсиң мындачы, э Алла, бул да Алланын айкөлдүгү, келесоо жок болуп кетпесин деп алкашка сонун аял берип койгон. Кээ бир аял, келесоо аялдарга Алла ушундай сонун эркектер берип коет. Бул аял бузулуп, төрт беш эркектин аялды, эркек аркасынан жүрүп калбасын деп, Алла Таала бир мындай кичине бок мурун болгон, баш ийген, ушуну сүйөм деп ээчитип койгон, ошону сактап калыш үчүн. Алла билет сага эмне керек экенин, түшүнүп атасыздарбы? Бул Алланын айкөлдүгү. Эгер Алла бербей койсо сага, мен эле айтып аткан бир, мындай айтканда, бир рызкыңдын кенендигин, бул Алланын даанышмандуулугу. Алла даанышман, сен алдын ала билет сенин кандай болооруңду, субханалла. Ошол себептен бербей койду. Эгерде ушул нерсе болгон болсо, сен кандай болуп кетет элең? Мен жана айтып атпаймынбы, байлык адамды бузбайт. Негизинде болгон нерсеси, эмнени тилек кылып жүрсөң, ошону чыгарып коет.